Ассалому алейкум, достор, кадырман көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Ушинтип бүгүнкү чыгарылыш Бүргөндүдөн болуп атат. Анда эмесе ат ээси жанында. Буну аттын кыскача маалыматын анда баштадык. Нурбек, ассалому алейкум. Алейкум салам. Тынчсызбы, ака? Тынч, тынч, шүгүр, өзүң? Жакшы, Аллага шүгүр. Бул ат буюрса кулунан ушул жерде, а? Ооба, кулунан өзүбүздөн чыккан да, ошо немеден чыккан, аба мүйүрүнөн өзү. Бул өзү ат неменики? Саяпкердики, Саяпкердин аты. Абам аты немедеги тааныса керек, мына Каллин, Жалал тааныса керек. Биздин өрөөн баары тааныйт Ооба, тең, а? Тааныйт. Амназар деген немеси үйүрүнөн чыккан. А, жакшы. Ат чоң, мындай жоон, жолпу, жакшы ат экен, а? Аа. Кыргыз жылкыбы бул? Кыргыз жылкы. А, жаныбар. Сонун экен. Бул, Нурбек ака, жашы кандай болуп калды бунун? Жазгы. Уже төрт болду да уже. 4 асый. 4 асы. 7 жаш. 7 жаш. Ошондо 2017-жылкы кулун болуп калат да. Ушуну кылабы? Ооба. А, жакшы. Өзүнүн бээсинен туулган экен да? Аа, өзүнүн бээсинен. Немеде битте ат болгон, Жеңиште бир немебиз бар, абабыз бар, Алишер деген абабыз. Аны көбү тааныйт, бай. Ошонун немесинен чыккан, ошонун битте немеси болгон. Бээси. Сарат болгон, Сарат болгон, Сараты. Ошонун баласы. А, жакшы. Бою 1.65 дейт, ака. А. Мынакей. Бою ушу эми 1.60тан үстү эми ошо 1.60ка чыгара берет. О, палбан боюн тарттым, 1.65 чыкты деди да. Эми метрге эми чыгара берет аны. А. 1.60 плюс деп коелу анда. А. А, жакшы. Жеп ичиши, колу кандай, Нурбек ака? Жакшы, жакшы, жууш. Демек, кичине бала эми үмчө берет, клиничкасы, клиничкасы. А, жакшы. Такагачы, такага? Такага жууш. Үйүргө баары үй жүрөт. Улакта деле жакшы болсо керек. Улакка буну суут, буну ат суут берет да атты. Атты суутса, анан кийин барат да, бул суутушпай эле үйдө багып атат. А, улакка салынбадыбы бул ат? Улакка бир былтыр бир салып көрдү, ошо семиз алып барып. Бастырбай эле. А, Ошо неме ооруп калгандан бери аттар суусу келбей атат да, сууттары. Ооруп калгандан бери. А, болду. Кароо жок болуп калыптыр да. Да. А бул балдар болсо төгө Россия жүрөт. А, анда абага ден соолук берсин, сакайып кетсин. А, ошо атам ооруп атат эле, ошого чыгарып атабыз деди да. Ооба, ошо. А, жакшы, жакшы ат экен анда. А, жанынан бер сыйра путу колун тартып көрсөтөлү, анан акчасын сурайлы. Ооба. Анда эмесе аттын жанынан бир көрсөтөйүн. Кулак башы жагы, мойну, көкүрөк төшү, буту колу, буту колу таза, а тебеленген жери жок экен. Таза, таза. Арканкы буттар, ушул жерин жакшылап тарт дегендер. Мынакей аттын турушу, туугандар. Аттын бою 1.60 плюс, дагы 1.64 чыкты деди. Эми келгенде дагы тартып көрөсүздөр. 1.60 плюс деп айтайлы. Жакшы, анда бул жака бастырчы, ошол ылдыйга түшүп туруп кой берип койсоң ам болот, биз жака каратып. Жаныбар кулунунан бери бир кол болуптур да. Бир болду. Жакшы, өтө жиликтүү, узун жылкы экен, а? Ооба. Нурбек ака мына өзү минип туруп көрсөтүп койду атты кандай миништи. Нурбек ака, анда бул акчасын канча коюп атасыздар? 300 000. 300 000. Кем болот, а, буюрса? Болот. Мынакей ат, туугандар, таза кыргыз жылкы, төрт асый болуп атыптыр, 7 жаш. Мына үйүрдө жүргөн ат экен, таза кыргыз жылкы. Кимге жакса, мына экрандагы номерлерге чаласыздар. Керек да бул.